Саламатсыздарбы, урматтуу шаардык кеңешинин депутаттары, урматтуу кесиптештерим, урматтуу Айбек Жанышбекович, командаңыз менен. Менде бир кыска эле суроо. 2017 жылы биздин Бишкектин мусорный полигонуна ЭБР аркылуу 22 миллион акча бөлүндү эле. Эгер маалыматыңыз болсо берип коесузбу, ушул эмне болуп атат азыркы күндө? Кандай освоено, вся сумма или нет? На каком стадии? Ал боюнча биз деген укук коргоо органдарга ошол биринчи ирет кызматка дайындалганда биринчи жолу биз толугу менен укук коргоо органдарына өткөрүп бергенбиз. Себеп дегенде көптөгөн алып барган иштери күмөн жаратканда, себептен де чоң суммадагы 22 миллион евро ошол кредит жанагы грант менен алынган болсо, көптөгөн иш аракеттери ошол учурда кылынган эмес болчу. Анан кийин эстонская компания кирип, биз эстонский компаниянын өзүнүн тарыхын жана мындай кандай иштерди жүргүзгөнү боюнча көтөрсөк, бул болгону юридический компания экен. Калгандарын баарын субподрядка алып ишке салганда, анан кийин бизде ушундай бир көрүнүштөр болгондуктан биз укук коргоо органдарга Мен түшүндүм, азыр укук коргоо органдары текшерип аттыр да, баягы өздөштүрүлбөгөн акча деген түшүнүк бар. Мен 22 миллиондун 6,2 миллионун калыптыр евросычы. Ошого азыр штраф төлөп атабы мэрия же төлөбөй атабы? Жок, биз штраф төлөгөн жерибиз жок. Вообще жок да, на неосвоенную сумму. Анан жердин аянты да көбөйүп кеткен, билесиз да, Айбек Жанышбекович. Баягы акча бөлүнгөндө 27 гектар эле, азыр 45 же 46га чыгып кеттиңер. Аягы кандай болуп калат? Кайдан акча табасыңар? Биз азыр жана берген маалыматтын алкагында биз инвестиция аркылуу 100 миллион доллардан ашык инвестиция менен ал жерге мусороперерабатывающий заводду куруу иштеринин үстүндө иштеп атабыз. Анан ал иштесе биз дагы мүмкүнчүлүктөрдү алабыз деген ойдобуз. Ушу калган 6,2 миллион евроны сиздер кат жазып алып, ошону рекультивацияга иштеткени мүмкүнчүлүгүңүздөр барбы? Же мына тергөө иштери бүткүчөктө ал ишти жасай албайсыңарбы? 6,2 миллионга калганда? Биз мындай болгондо бир нече жолу жетекчиликке да сунуштама бергенде, ал жерден да талап, анан тапшырма болгон, балким багытын алмаштыруу боюнчачы. Ушул акча септегенде карап көргөндө анын жарымы грант болуп атат да, ошону дагы Бишкек шаарына калып калсын деген аракет менен балким биз багытын да өзгөртөбүз деген аракетибиз бар. Бирок ошол эле учурда бүгүнкү күндө жанакы рекультивация жүрүп аткан иштер да токтобош керек да. Эптеп өчкөн мусорный полигон, эми жаңы завод курулганча ошондо кармап турсак да. Ошону өз каражатыңардан кылып атасыздар да. Мол маалыматты мага кат жүзүндө жазып бериңизчи, Айбек Жанышбекович. Себеп дегенде биз деле Бишкектикпиз, баягы региондон шайланып келгенибиз менен биз да Бишкекке күйөбүз. Бул өзү өтө жакшы иш болуп аткан. Эми билбейм, кылмыш иши кандай аяктайт, кылмыш ишин бүтүп отура берген менен өзүңүз айтмакчы рекультивация токтоп калса, дагы эле баягы жыт, дагы эле баягы балекет чыга берет. Расмий жооп беребиз. Ушул анан мен ушу 6,2 миллион тагдыры гана кызыктырганда, эмне болот эми анын тагдыры? Келеби, келбейби? Мен ойлойм, бул дагы сиздин карамагыңызда деп.